Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Рахмат, урматтуу Мирлан Исакбекович, урматтуу Алмазбек Акунжанович, урматтуу кесиптештер! Быйылкы жылы президентибиз Сооронбай Шариповичтин демилгеси менен маданиятка өзгөчө көңүл бөлүнүп, бюджеттен канча деген сумма акча каражаты театрлардын имараттарын оңдоп түзөө иштерине кетти. Улуттук филармония, Малдыбаев атындагы опера балет театры толугу менен оңдолуп, өзүнүн күзгү театрлык сезонго ачты. Искусство жана маданият — бул түбөлүктүү кенчибиз, сыймыгыбыз. 15-ноябрда Улуттук филармонияда таланттуу сүрөтчү, актер, элибиздин сыймыгы Сүймүнкул Чокморовдун 80 жылдыгы эскерүү кечине барып келдик. Президентибиз Сооронбай Шарипович эл өкүлдөрү, маданиятка эмгек сиңирген ишмерлер, искусствонун чеберлери катышкан жогорку деңгээлде иш чара болуп өттү. Театрлаштырылган концерт эң жогорку деңгээлде даярдалгандыгы үчүн койгон режиссер Алтынбек Максутовдун эмгегинен баалап, терең ыраазычылык билдиргим келет. Көрүүчүлөрдүн купулуна толгон, эстетикалык рахат тартуулган маареке болду. Урматтуу кесиптештер, ошондой маданий иш чараларга президентибиздин отурганы кубантырат. Менин айтарым, келечектеги муун, окуучулар, студенттерди маданий иш чараларга катыштырып, эстетикалык, адеп ахлактык тарбия күчтүү. Азыркы жаштар арасынан мындай залкар инсандарыбызды билбегендери дагы бар. Мына, буюрса, театрлар оңдоп жатат. Жаш муундарды танулап кыйнабастан, өздөрүнүн каалоосу менен келгендей тарбиялоо керек. Жана технология — замандын талабы, бирок искусство түбөлүктүү. Биз, эл өкүлдөрү, тойлорго эмес, театр, музейлерге барып, улгу көрсөтүп, маданият тармагдагы көп иштерди жасаган инсандарыбыздын эмгегин баалап, жакшы шарттын түзүп берип, искусствону колдойлу. Чындыгында, таланттуу, мыкты инсандарыбыз эмгеги бааланбай калат. Менин сунушум: маданият тармагындагы чеберлердин айлык маянасын көтөрүп, батирлер менен камсыздап, жакшы, ыңгайлуу шарттын түзүп берели. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат.